фарватер де гүрөк күч калып тур дагы 8-6 эсебинде жеңип кетти. Мына ошондо бир бардык көңүлдүү дал ушул 3-чү беттешке буралы фарватер аман командасы алгачкы чабуул жана гол Солбут менен узатылган сокку жана ул командасынын 21-чи катар саны менен ойногон оюнчусу голду жаратып отурат. Леонардо Алмейда узатылган сокку жана гол. Куанычбеков бул топко тиешеси барбы же Байгазы Улуланбек? Тарасаңыздар узатылган сокку Филиппе де Соузадан ката колуна тийди дагы. Азыр өз дарбанан алыска чыгарып берилген тоонун жыйынтыгы ушундай сокку менен жыйынтыкталды. Бурчтан чыгарып берүү Абдылдаев менен ойнойт. Узатылган сокку жана гол. Нарын командасы ишенимин алдырып койду. Өңдүрөт эч ким кайтарган эмес. Бойлуу узун бой түзүлө соккусу менен дал ошондой сокку Филиппе де Соуза бир танткан жайы бар. Алыстан сокку бул жолдош эми гана дарбазачы топто өзүнө алды. Дароо алдыга чыгарылган топ сокку доо үчүн күрөш. Ой кандай катачылык фарватер Алимов чыгарып берилген топ Алмейда экинчи ирет жана Азат Исабеков доо үчүн күрөш. Исабеков аягына чейин ойноду. Кошумча сокку жана гол Максат Алимов 2-2 эсеп. Тактика менен ойноп башташты дагы. Мына эме бул эме мыкты калтырып берүү жана кандай гана керемет узатууга аракетин көрдү. Бирок Максат Алимов чыгарылган топ жана гол. Бул гол Леонардо Алмейда Роса чабуул. Бул жерде балким эрежени бузуш керек беле. Узатылган сокку фарватер командасы 4-2 4-3 Сантас жана гол Леонардо Алмейда Роса 2-4. Мына ушундайдан катардын стихиясы бразилиялык оюнчулар 2-2 Султанов кайрадан Султанов жана гол 2-5. Бул эми беттештин эки оюнчу тең. Азыр Сантоска барып алган дагы анын жыйынтыгында азыр кандай болгон жыйынтык болбосун албетте мындай беттеш туш калган дарбазага жанатуу Самат таамай болду. 2-6 фарватер жана финалдык кышкырык жаңырды.